Бир чындыкты моюнга алышыбыз керек. Жанагы лидер деген бир сөз, мына ушу бүгүн көрдүк, лидерлик жөндөмүн көрсөттү. Кандай болсун, ошол өзүнүн күйөрмандары көп экен, өзүнүн ошондой бир туусун көтөргөн эл гүрүлдөп, ушуну күттүк эле, ушу балам, сени күттүк эле деген. Ошон үчүн эл каяка, эл суу деп коет, суунун башы каяка бурулса, биз мынабу элдин батасын алып жүргөндөр да, биз эл менен болушубуз керек. Биринчи кезекте мен ошого акыл калчадым. Элибиз эмнени эңсеп турса, эл менен биз бирге болушубуз керек. Ошол элибиз өзү туура көрүп, алаканын жайып, батасын берип атат. Мына кечээ менин тууган жериме, Баткен жака барып келгенин көрүп калдым мен. Ошо эл жактырып, эл өзү тандап аткандан кийин, биз элден улук эмеспиз да. Ошол элибиздин сүйгөн азаматына мен деле ошол ниетимде, тилегимде Садыр Нуркожоевич Жапаровду.